Президент эмнеге коррупционерлер бошотулуп, активисттер камалып жатканын түшүндүрдү. УКМК Адахан Мадумаровдун тарапташын кармады. Чыгарылышта ушуларга токтолобуз, бизден алыстабаңыз. Депутат Адахан Мадумаровдун активдүү тарапташы Facebook социалдык тармагында Куба Буба деген аккаунттун ээси Чүй облусунун Москва районунан кармалды. Ал социалдык тармакта этникалык, улуттук, дини жана аймактар аралык кастыкты козутууга шектелүүдө. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Малым болгондой, кармалган жаран кылмыш жаза кодексинин 330 беренеси улуттар аралык кастыкты козутууга айыпталып жатат. Белгилеп айта кетүүчү нерсе, УКМК күнөөсүздүк презумпциясын сактаган эмес, сүрөттө адамдын көздөрүн жаппай, аты жөнүн толук берген. Бул соттун чечими чыкмайынча ачыкталбашы керек эле. Бийликти басып алууга айыпталып, дагы бир жарандык активист Марипа Алыйкулова кармалганы айтылууда. Бул тууралуу бир нече маалымат каражаттары өздүк булактарына таянып жазышууда. Ага ылайык активисти кечэ 12 майда кечке жуук Ленин райондук сотунун имаратынын ичинен ИИМдин тергөө башкармалыгынын 4 опер кызматкери кармап кеткен. Ички иштер министрлиги азырынча бул тууралуу комментарий бере элек. Кошумчалай кетсек, Марипа Алыйкулова жарандык активист катары ар кандай митинг пикеттерде өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп келген. Кечэ 12 майда президент Садыр Жапаров Бишкек шаарындагы Ленин шайлоо округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлер менен жолугушту. Жолугушуу ачык форматта өтүп, мамлекет башчы шайлоонун таза болорун белгиледи. Жыйында президентке шайлоодон тышкаркы дагы суроолор берилди. Алсак ачык пикирин айткан абактагы саясий туткундар жана кемпроват келишими, миллиондорду жеген теңиз бөлтүрүктүн абактан чыгышы тууралуу дагы кеп козголду. Оппозиция болуп чыкканда дагы жүйөлүү чыксаңар бир жөн анда. Мындай бир факт болуп анан кийин биздин эле бүт жердин баарын бербей, биз туура эмес кылып атсак анда чыксаң мен да анда тартынат элем. Булар деги туура эле чыгып атат депчи. Анан бөлтүрүктү салыштырып атасыңар. Бөлтүрүктү чыгарбайдыңар, муну чыгарбайсыңар. Бөлтүрүк жегенин бардыгын кайра төгүп берди. Мына генпрокурор отурат, бардын төктүрдү алып барды. Төгөсүң анан чыгасың, болбосо түрмөдө чирийсиң. Төгүп берди, чыкты. А сенин Шаменип досуңку ал башка, ал башка преступление. Ал төңкөрүш кылам, мен көңтөрүш кылам деп акча таратып көрүнгөн жерге акча берип, блогерлерди жумшап ушинтип атпайбы? Анан айырмасы асман менен жер дейт. Азыр деле принцип ушундай бизде. Министрлерди ичип жеген министрлерди кайра төктүрүп туруп чыгарып коебуз. Чыгарып атабыз. Эмне кылабыз аны түрмөдө карап жатат. Мына билим берүү министри боюнча эле. 110 миң доллар алып кармалды эле, кайра баарын өкмөттүн полисине төктүрдүк дагы, өзүн чыгарып койдук. Ал тээ башка бирөөдөн алган акча болчу, ошол өкмөттүн пайдасына кетти. Мына ушундай сыяктуу. Мындан ары ушундай саясат уланат. Жедиңби, жегениңди эки эсе, үч эсе кустурабыз, төктүрөбүз, кайра кайтартып туруп, анан кийин чыгарып кое беребиз. А берки башка преступление, ал башка иш ал. Коомго зыян келтире турган ишти жасап атса анан биз эмнеге башынан сылап отурушубуз керек алар? Андай болбойт силана. Мындан тышкары шайлоого абактан катышып жаткан Акыл Айтпаев, Равшан Жээнбеков жана Илгиз Шаменовтор боюнча дагы суроо берилип, эмнеге президент аларды чакырбай койгонун сурашты. Талапкерлердин да үчөө бар экен, түрмөдө жатыптыр. Өзүңүздүн өмүрбайыңыз айтып бердиңиз, ушундай шайлобай койду эле Шайдалбеков дедиңиз. Анан сиздин акыйкаттыгыңыз менен түрмөдө жаткандардын баары тең азыр депутатка катышат экен. Эми алардын укугу бузулган жок азыр үчөөнүн тең. Биякта эмнеде алар жок биякта да. Алар деле алып келиш керек болчу, жок дегенде бир стол коюп, конвой коюп отурса, алар дагы ушул жака отурат эле, укуктары бузулбай. Мен өзүм камакта жатканда мен чыгарып шайлоого катышкыла же болбосо тигил ушундай чогулуштарга алып баргыла деп талап койгон эмесмин. Мен жөн гана мени регистрациядан өткөрүп мага талапкерликке мандат бергиле деп сурангам. Анткени мен мыйзамды жакшы билем. Камакта жаткан адам мындай чогулушка да катыша албайт. Мыйзамга элдин арасына барып үгүт ишин да жүргүзө албайт. Ал камактагы адам. Анын күнөөлүү же күнөөсүз экенин эң аягында сот гана чечет. Аны чыгарып үй камагына чыгарабыз дейбизби же башка дейбизби, аны укук коргоо органдары гана чечет бүгүнкү күндө. Сиз экөөбүз чече албайбыз аны. Эң негизи мандат эми колдоочулар болсо шайлап койсун, өтүп кетсе депутат болот. Анда уже чыгарганга туура келет анда. Кылмышына карабай. Кылмыш кылган үчүн жатат да. Эмне жөн эле көчөдөн алып барып камап койгон жок да аны. Переворот кылабыз деп атат, башка кылабыз деп атат, акча таратып атат, анын баарын кармап алды дагы анан алып барып камап койду. Бизде да кичине өлкөдө мыйзам болуш керек, порядок деген болуш керек да, тартип деген болуш керек. Мындан ары бардыгы мыйзамдын чегинде гана тартипти сурап алабыз и талап кылабыз ошону. Ушул түрмөдө жаткан адамга дагы мандат берип, кандидаттыкка мандат берген бул өтө чоң жетишкендик.
Bir bey koysun ne kılattılar? Nurcan Karmabekim'den çağ olattılar. Ben çağ olalgan yok mun? Giyin türmeden çıkıp prezident boldum. Dağ kalıp gelip durup oturup koydum. Dalşe siz işinizi dulantınız de. İşin jakşı atkargan, jakşı uyuşturgan adam eken. Ben emni üçün bugan düşman boluşum gerek. Ben anı dele kökürüğümü sakta alıp ben bugün düşmandı kılsam bolot dele. Jok, ben anday kılbayım. Ben mamlekettin işini aldığa cıldırıp tartıp kete durgan kişi olsa, madesi başka planetadan gelip oturgan kişi olsa da düşman bolsa da ben cümüş berem, kızmat berem. Antkeni mağa mamlekettin işini aldığa cıldırıcı adam gerek. Akırında avaktağı talapkerlerde jok degende debattarga katıştırunu dağı suranıştı. Buğa cevap ergen prezident hukuk korgo organdarı karap çıgıp, mümkündük berse bol orun aytta. Jok degende дебаты жана индивидуальный выступление анан кабарда да выступление бары. Ошол жерге уруксат берсе болот, конвойно менен алып келип. Азыр тиешелүү органдарга кайрылыңыздар. Мыйзам чегинде карагыла дагы, эгер мүмкүнчүлүк болсо, мыйзам жол берсе, бергиле анын эмнесин аясыңар аларды. Эмнеси кайрылды, каралбай атпайбы? Арыздар келип түшкөн. Билесиздер, бул жанагы статус шайлоо дайындалганга чейин, шайлоо башталганга чейин ошондой статуста болуп калышкан да, убактылуу кармоочу жайда кармалышат. Шайлоого чейин болгон статуста. Демек, биздин жазык процессуалдык кодекс боюнча дагы башка мыйзамдарга дагы ылайык бул маселе тийиштүү органдардын компетенциясына кирет. Белгилей кетсек, буга чейин Равшан Жээнбеков менен Элгиз Шамяновду дебаттарга алып чыгуу үчүн өтүнүч келтирилгенин жактоочу Замир Жошов билдирген. Элгиз Шамянов жана Равшан Жээнбековдун жактоочулары өтүнүч менен жазаларды аткаруу кызматына кайрылдык. Өзүбүздүн өтүнүчүбүздө ушул 22 жана 23 майда Улуттук телерадио корпорациясында УТРКда өтө турган теледебаттарга катыштыруу мүмкүнчүлүгүн түзүп берүүнү сурап жатабыз. Башкача айтканда, ушул кемпироват иши боюнча эки айыпталуучу ошолор эле кандидат депутаттыкка. Алар айыпталып жаткандар жана СИЗОдо отурат бүгүнкү күндө. Аларды ошол конвойдун коштоосу менен УТРКнын офисине алып чыгышса, ал жерде дебатка катышса бул туура болот деп эсептейбиз. Себеби аларды алып чыкканга тыюу жок мыйзамда. Тескерисинче шайлоолор жөнүндө конституциялык мыйзам 4-чү беренесинде айтылат, ар бир талапкер бирдей шартта шайлоого катышыш керек деп. Буга чейин эсиңиздерде болсо, Равшан Жээнбеков жана Элгиз Шамянов мага жеткен маалымат кылайык, дагы бир айыпталуучу кемпироват иши боюнча ушул борбордук шайлоо комиссиясына өздөрүнүн арызын берүү максатында алып чыгылган СИЗОдон конвойдун коштоосунда. Демек, арызын берип талапкер катары катталууга алып чыгышса, анда теледебатка алып чыкканга да шарт жана мүмкүнчүлүк бар. Ошол себептен биз ушундай өтүнүч киргизгенбиз. Эми жоопту күтүп жатабыз. Ал эми кечээ Койташ иши боюнча сотко алып келинген оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков эгерде президент өзүнүн оппонентин жолугушууга чакырса, анда шайлоо таза өтөрүнө ишенсе болот деген пикирин айткан. Баарыңар билесиңер, Садыр Жапаров убада берген. Мен шайлоону адилеттүү таза өткөрөм деп. Мынакей бүгүн борбордук шайлоо комиссиясында кандидаттар менен жолугуп атат. Мен Садыр Жапаровдун оппонентимин. Садыр Жапаровдун ошол жолугууга мени чакырганга духу жетеби? Мен алып бара алабы? Мына бүгүн негизги көрсөткүчтөрдүн бири. Эгерде чакыра турган болсо, алып бара турган болсо, анда шайлоо адилеттүү өтүүгө негиз бар деп айтсак болот. Эгерде бүгүн чакырбай турган болсо, анда аныкы баягы эле кош стандарттуу саясатынын уландысы болуп эсептелет. Дебатка да калып чыгыш керек, телевидениеде калып чыгыш керек. Анткени бизге мыйзам, конституция бардык кандидаттарга бирдей шарт түзүүгө милдеттендирет мамлекетти. Борбордук шайлоо комиссиясын. Эгерде аны аткарбай турган болсо, анда дагы айтам, Садыр Жапаровдун кош стандарттуу саясаты уланып атат, жөн гана сөз экенинин далили болуп ошол кете берет. Эскерте кетсек, мурдагы депутат Жаныбек Абировдун мандатын тапшырып бергенине байланыштуу 28 майда Бишкектин Ленин округу боюнча Жогорку Кеңештин депутатын кайра шайлоо өтөт. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
Мурдагы депутат Мирлан Жээнчороев акыйкатчы кызматына талапкер болуудан баш тартты. Ал парламенттеги эки альянс жана ынтымак фракциясынан жана элдик депутаттык тобуна ишеним көрсөткөн үчүн ыраазычылык билдирип, бирок талапкер болуудан баш тартуу чечимине келген. Жээнчороев муну башка долбоорлор жана партиялык иштер менен алек болгонума байланыштуу деп түшүндүрдү. Ал арада Атажурт Кыргызстан фракциясы акыйкатчы кызматына өз талапкерин көрсөттү. Ал башкы прокурордун мурдагы орун басары Жамила Жаманбаева экени айтылууда. Буга чейин ишеним фракциясы Канымбүй Карабаеваны көрсөтөрү белгилүү болгон. Мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу агенттигинин жетекчиси Улан Карыпбеков Жогорку Кеңештин Атажурт Кыргызстан парламенттик фракциясынын жыйынында өзү жетектеген кызматтын аталышын билбей депутаттан тил укту. Депутат Жеңишбек Токторбаев мындай кадрларды кызматка ким алып келип жатат деп сындады. Азыр жакшы мамлекеттик кызматта иштеш үчүн либо шофёр болуш керек, либо катардагы коопсуздук кызмат офицери болуш керек. Урматтуу Улан Кадыр Султанович, мына сизди ким алып келди бул кызматка? Сиз опытный катардагы офицер болсоңуз, чекист болсоңуз, ушул кызмат сизге керек беле? Же сизге сураныштуу? Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы боюнча келдиңиз, э? Келдим. Эми сизде катардагы офицер, чекист таза мамлекет үчүн иштейт, мамлекетти оңойт деп алып келди да сизди. Сиз өз тазасызбы? Ушул кызматка татыктуусузбу? Кандай деп ойлойсуз? Ишеничти актаганга аракет кылам. Азыркы ээлеп турган кызматыңыздын туура аталышы кандай? Окубай туруп айтып бериңиз бизди карап. Кыргыз Республикасынын министрлердин кабинетине караштуу мамлекеттик кызматтык жана жергиликтүү өз алдына башкаруу. Билбейсиз, урматтуу полковник, билбейсиз. Ушун жок деген жаттап келбейсизби? Кечиресиздер. Ушул сиз ээлеген кызмат азыркы күндө керекпи? Ошол сиз баштаган министрлик, агентство эмне кызмат аткарат? Айтып бериңизчи, на пальцах. Эмне жумуш аткардыңыз? Мына бир ай болду. Эмне жумуш аткардыңыз? На пальцах посчитайте. Биринчи могу жумушту аткардым, экинчи могу жумушту аткардым деңизчи. И чем ваш агентство занимается? Мамлекеттик органдарына жана жергиликтүү өз башкаруу органдарына татыктуу кадрларды канча татыктуу кадр тандадыңыз? Азыркы күндө 2767 резервке тандадыңызбы? Да. Урматтуу министр, сиз ээлеген кызмат сизди татынакай экен, жаш, молодой, симпатичный экен, катарда полковник экенди алып келген жок. Сизди иштесинде алып келди урматтуу президентибиз. Белгилей кетсек, Улан Карыпбеков мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу агенттигинин жетекчиси болуп, мындан бир ай мурун дайындалган. Урмат Самаев Токмок шаарынын мэри кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттик администрациядан билдиришти. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Маалым болгондой, Самаев өз ыктыяры менен кызматтан кетүү арызын берген. Ал эми Максат Нусувалиев Токмок шаарынын мэри болуп дайындалды. Эскерте кетсек, Урмат Самаев Токмок жылуулук муниципалдык ишканасындагы коррупцияга байланыштуу 17 апрелде УКМК тарабынан кармалып, 25 миллион сом төлөп үй камагына чыккан. Аптанын соңуна алынган окуялар менен чыгарылышты жыйынтыктайм кайрадан көрүшкөнчө.